Башлаганда да ошо Заказ берди кечээ. Ошо кылып. Аябай смс. Ооба, ошондой кылып. Алабыз, ошого аракет кылып атабыз. Жаңы машина заказ келет, ошону коебуз. Мында кол капат үстүнө чыксын. Капта баардыгы. Кийдирип коеюн. Аяк алмаштырат. Муну өзү преступление полностью рисован эмес экен да, давидин карагандачы. Ошол эмнени хлор менен специально автомат машиналарды ошол. Эми мына деген 10 нарушение болбойт. Канча адамдар ичип атат, канча адамдар, мына канча адамдын тамагын бир күндө, бир күнүнөн жеп атасың. Бул деген чисто Жол тартип алмаштырат. Эми муну все равно бир суу керек. Ошон үчүн мындан кийин Санитарный эрежелер сакталып атат. Эмнеге сакталбай атат? Баардык нормативдерге аракет кылып, жооп беришке эме кылып атабыз. Эми биз азыр Ошондой. күбө болуп атабыз да, Өзүбүз биз азыр күбө болуп атабыз, келип анан бир эмес, баштагандан кийин силер төртүнчү башка жолу табып сиздерге уже эскертүү жакты. берилип атат да. Жок, ондой эмес. Азыр просто обед бүткөндөн кийин кыздар масканы, перчатканы алмаштырды. Ошон үчүн перчаткасы ошол мезгилде алмаштырып аткан мезгилде силер туура келип калдыңар да. Элдердин Так. температурасы текшерилип атабы? Ооба, тепловизор бар, антисептик бар, бар жок, бар, конечно. Бир адам турат го. Киргенде текшерип, карап киргизет. Температура соответствовать этпесе, киргизилбейт. Маска да кирет, эме кирип, маска менен тамак жебейт экен, чечип жейт экен да адамдарчы. Ошондой. Ооба, бирок эмне үчүн аралыктар сакталбай жатат? Аралыктар? Анткени Аралыктар сиздерге эме талап коюлган да. Аралыктар сакталып атат. Бири бирине жакын жайгашкан. 1 метр, 1,5 метр чыгат. Просто эме бир компания келип, биз төртөөбүз бир офисте иштейбиз, биз бири бирибизден подозрение жок десе, ошо төрт беш адам отурушу мүмкүн. Ошого чейин бирок отдельно разный келген адамдар чогуу отурбайт. Бир семья болушу мүмкүн, бир ишканадан келген адам болушу мүмкүн. Ошолор өзүбүз майли, отура беребиз деп, өзү ыраазычылык менен отурат. Ошондой. Төртүнчү ирет сиздерге анда эмне үчүн кайра эскертүүлөр берилип атат? Буга эмне деп Билбейм. жооп бересиз? Төртүнчүбү, үчүнчүбү, мен точно не помню, бирок силерден сырткары дагы башкалар келген. Билбейм, эми мисалы башка кафелерге барсаңар керек, сравнить эткиле, пожалуйста. Можете визуально сравнить, можете документально сравнить. Башка любой кафе менен сравнить этсеңер, биздики эң таза чыгат. Өзүңөр да билсеңер керек, потому что биз баардык аракетти кылып, тазалыкты сактап, санитарный эпидемиологический нормаларга соответствовать эткенге аракет кылабыз постоянночу. Азыр аябай көбөйүп, эмне болуп атат. Ошон үчүн баягы эрежени сактап, ортодогу эмнелерди алып, расстоянияны 1,5-2 метрге чейин кылып, обязательно мынау неңер, перчатка и маска обязательно, антисептик, пожалуйста, ар бир жерде болсун. Тряпкалар эмне да, хлоровый тряпкалар ошондой болсун. Эми биз азыр эскертип кетип атабыз дешат. Мен ойлойм, эртең бүрсү күнү келебиз, ошо порядоктор бар жогу, эрежелер сакталып калсын. Хорошо, бул өзүбүз үчүн, мына эл үчүн, элдин коопсуздугун ойлошубуз керек да, туурабы? Будем иметь в виду обязательно. Хорошо. Все.